Бұл жаңы алты автауына саламаттықты сақтау министрлігіне қарашты транспорттағы мемлекеттік санитарлық эпидемиологиялық көзөмөлдөө борборуна бүгін өткөрүлүп берилди. Эми транспорт каражаттары оорулу бейтаптарды алыскы чыгара бекеттеринен медициналык мекемелерге жеткирүү үчүн пайдаланылат. Бұл транспорт каражаттары эң муктаж болгон аймактарга бөлүнгөн. Экөө Баткенге, дагы экөө Ош облусуна, бирден Ысык Көлгө жана Бишкектеги темир жолдо санитардык эпидемиологиялык көзөмөл пунктуна берилүүдө. Өткөрмө пункттарда же аэропорттордо же темир жолдо чек араны өтүп аткан жарандар, коноктор, путешественниктердин арасынан дене табы көтөрүлүп, ар кандай инфекциялык карантиндик ооруларга бизден божомол болуп калсак, подозрение болуп калсак, биз ошол учурда аларды изолировать этебиз, ошо автоунаалар менен ооруканаларга жеткизгенге. Биз ооруканалардан тез жардамдар деле чакырсак болот, бирок жетишпей калган учурлар болот, ошондо бизге булар керек. Анан тышкары бул автоунаалардын артында атайын бөлүкчөсү бар, ал жерде бул выездной экспресс лаборатория кылсак болот. Унаалар эл аралык миграция уюмунун, Кореянын эл аралык кызматташтык агенттигинин COVID-19 жана башка жугуштуу ооруларга каршы күрөшүү, Кыргызстанда саламаттыкты сактоону жана чек ара көзөмөлүн күчөтүү долбоорунун алкагында алынган. Мындан сырткары 200-дөн ашык медициналык жабдуулар, оргтехникалар бар. Мунун баарын Кыргызстандагы Корея Республикасынын элчиси Ли Вон Дже саламаттык сактоо министрлигине өткөрүп берди. Айтымында гранттын жалпы суммасы $500,000 түзөт. Корея Кыргызстанга COVID-19 жеңүү үчүн ар кандай колдоо көрсөтүүдө жана коронавирус боюнча абал кандайдыр бир деңгээлде жакшырганына карабастан, бүгүнкү иш-чара аркылуу биз Корея өкмөт тарабынын колдоо уланып жатканын белгилеп кеткибиз келет. Биздин өлкөлөрүбүз ортосундагы тыгыз кызматташтык аркылуу келечекте ар кандай табигый кырсыктарды жана башка коронавирус сыяктуу жугуштуу ооруларды жеңүү үчүн биз баардык күч аракетибизди жумшап жатабыз. Бул иш-чара табигый кырсыктар болгон учурда ошондой эле башка жугуштуу ооруларга каршы аракетти жакшыртууга арналган. Значительно поможет. COVID-19 пандемиясы санитардык карантиндик пункттардын ишин жакшыртуу зарылдыгын көрсөттү. Адамдардын мобилдүүлүгү жогорулаган мезгилде борбордук мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык кызматтын техникалык жабдылышы коркунучтуу инфекцияларга өз убагында чара көрүүгө жана чектөөгө өбөлгө түзөт. Белгилей кетсек, транспорттагы мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунда 91 кызматкер эмгектенет. Алардын баары долбордун алкагында атайын кийим менен камсыз болушту. Буга чейин алардын бирдиктүү формасы болгон эмес. Сейчас они имеют форменную одежду, летнюю, зимнюю. Эми кызматкерлердин кышкы, жайкы формалары болот. Буга чейин алар ак халат кийип иштечү. Чек арадан эми аларды башка жарандардан айырмалап биле алабыз. Иркештам, Торгарт бекеттеринде суук болгондо кие турган калын кийимдер да бар. Адистердин айтымында жабдуулар менен камсыздоо санитардык карантиндик пункттардын кызматкерлеринин жаңы пайда болгон эпидемиологиялык өзгөчө кырдаалдарга эффективдүү чара көрүү потенциалын жогорулатат. Берилген автоунаалар жана техникалар эртең бөлүштүрүлгөн жерине жеткирилет. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.